Урматтуу эже карындаштарым, жигиттер, бир ачуу чындык айтайын. Бүгүн ар бирибиз шариятта эле маселесинде эмес, соцсеттерде карасаң, мына жигиттер: «Мен ыймандуу кыз менен таанышып, үй бүлө кургум келет», – дейт. Ким менен? Ким менен таанышат экен? Аталар дагы: «Устаз, – дейсиз, – ислам университетинде иштейсиз, мен баламды үйлөйүн дедим эле, бир жакшы, кудайдан корккон, ыймандуу, жоолукчан кыз керек», – дейт. Э, сенин балаң ыймандуубу? Сенин балаң салихпы? Сенин балаң кудайдан коркконбу? Жашоодогу эң чоң зулум, туура эмес багыт: жаман балаңа жакшы кыз издебе. Бактылуу болууну кааласаң, бул нерсе, урматтуу мусулман бир тууганым, эгер жашооңдо бактылуу күйөө табам десең, жакшынакай аял табам десең, анын көтөргөн дипломуна, мандатына, мансабына, минген машинесине эмес. Бүгүн ушул нерсени караң, эже карындаштар жана жигиттер, кыз издесең, 40 күн баамдатты каза кылбаганын кол көтөрчү. «Мен 40 күндөн бери баамдатты каза кылбай окугам» деген кол көтөр. Эсептелүү. Анан Аллах менен болгон мамилебиз болбосо, эртеңки намазда «Ассалату хайру минан наум», намаз уйкудан жакшы десе, жок, төшөк жакшы деп, түнү менен чыгарган газыңды жыттап жатасың. Анан кантип бактылуулук издейбиз, Алла менен болгон мамилебиз жакшы болбосо? Кээ бирлер ушул жерде отурабыз, «Мен динге даярмын кызмат кылууга» деп. Кээ бириң, кечиресиң, жумабексиңер, жума намаздан башкасына барбайсыңар. 34 намазды каза кылып, бир намазга барасыңар. Кээ бирлер айтбек, айына бир жолу айт намазга барат, ал фарз эмес. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, ассалат, намаз бенде менен Алланын арасында байланыш. Ассалат миражул мумин. Сенин денең жерде, рухуң менен асманга көтөрүлөсүң. Алла менен болгон байланышың. Алла менен болгон мамилебизди оңдомоюнча кантип оңолобуз? Инналлаха ла югайру ма би каумин хатта югайру ма би анфусихим. Аллах бир коомду өзгөртпөйт. Качанга чейин? Ал коом өзүн өзгөртмөйүнчө.